Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин эже карындаштарым, саламатсыздарбы? Мына 30 күн орозо бою, мына орозо ичи көптөгөн мекендештер жакшылык кылгандарыны тартып, мына жакшы нерселерди уюштуруп, жарнама тартып келдик. Буюрса, мына орозо чыгышына биздин Майдишоп дүкөнү чакырыптыр. Кайрадан өзүбүздүн кыргыз эжелер тарабынан ачылган дүкөн. Бул жерди мен аябай көп жолу сиздерге тартып көргөзгөнмүн. Бул жерде адрестерин полный билесиздер. Видеонун аягында метродон кандай келишин дагы бир жолу көргөзүп коем жаңы көрүп аткандарга. Мекендештер, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жасап кетиңиздер. Буюрса, мына Майди Шоп 10 жардамга муктаж эже карындаштар болсо, жардамга муктаждар болгон болсо, 10уга бутунан баштап үстүнө чейин кийинтирип берелик деп атайын бизди жарнамага чакырыптыр. Эми мисалы, бул үстү асты кандай деген, двойка болсо, спортивка экөө мисалы да. Эми келесиздер, өздөрү тандап беришет, монону беребиз депчи, жардамга муктаж болгон болсоңуз. Анан бутуна кроссовкабы, башка ошого окшогон нерсе белекке берилмекчи. Мисалы, же шым менен, же бир кофтабы, ошол сыяктуу бир кроссовка менен. Мына ушундай, мекендеш. Анан 3000 сомдук соода кылгандар болгон болсо, Майди Шопко келип, биздин видеону көрүп, мына мындай зонтиктер белекке берилет, кошуп берилет, жөн эле бекер берилет. Бул эми 750 рубльден сатылып жүргөн зонтиктер экен. Мен сиздерге бир ачып дагы көргөзүп коеюн. Андыктан поддержка кылалык, ар дайым бири бирибизге поддержка кылалык. Мына караңыздар, жарнамандан жөн тартпастан, мен анан ушул биздин катталуучуларга деп ар нерсе кылып тартам да. Ушундай булар дагы өздөрүнүн да ниети бар экен. Сөзүбүз бир жерден чыгып, ушул ойлорду ойлонуштурдук. Андыктан келиңиздер, кийинип кетиңиздер. Толук маалыматты карындашыбыз өзү берсин. Анда группаларын бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жазып, акыры биз менен чогуу болуп туруп. Саламатсыздарбы, мекендештер! Майди Шопко кош келипсиздер. Бүгүн бизде жаңы обновление, көп аябай модный кийимдер келди. Мен сиздерге азыр баарын көрсөтүп берем. Ушундай жаңы мода болуп жаткан юбкаларыбыз келген. Баалары 1800, 2000ге чейин. Китай фабричный, Кыргызстан, ар түрдүү производство. Размери стандарт, келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Жазгыга ушундай плессировочный юбкаларыбыз да бар, расцветкалары бар. Булар 1400, 1500ден. Ушундай тор юбкаларыбыз да бар, размери стандарт. Атлас юбкаларыбыз да бар, булар да 1500ден баасы. Жазгыга юбка сурагандарга ушундай кыска юбкаларыбыз да бар. Анан ушулардан эле узун оронгондорго да моделдери бар, расцветкалары бар, размери стандарт, бели резина. Булар азыр бизде скидка менен 1300 болуп жатат. Так, ошондо бул жакта бизде кофталар, жука кофталар, моундай мода болуп жаткан футболкалар 850дөн, ар түрдүү моделдери бар, расцветкалары бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар да болот. Анан бул жакта бизде моундай джинсы шымдарыбыз келген, 2800дөн баштап 3000ге чейин, стразалары менен. Качествосу сонун, размерлери бар. Келип кийип көрүп алсаңыздар да болот, расцветкалары да бар. Баалары ошо 1700дөн баштап 3000ге чейин, 25тен 30га чейин размерлери бар. Джинсы юбкаларыбыз да келген. Бул стразасы менен 3000ден. Анан мондай стразасы жок джинсы юбкаларыбыз, булар 2000ден. Быйыл ушундай түстөгү шым, юбкалар мода болуп атат. Булар да бизде азыр 2000 рубльдан, башка жака салыштырмалуу. Спортивный костюмдарыбыз да бар. Ушул модельде шымдары манжет асты. Булар 3000, 3500ден. Асты полностью замочкалары да бар. Бул модель эки расцветка. Анан ушул асты замок спортивкаларыбыздын расцветкасы бар: мятый, черный и серый расцветкалар бар. Булар дагы 3000, 3500ден. Джинсы юбкасы менен ушундай двойкаларыбыз келген, 3500ден баасы. Булар да юбкасы менен 3500ден. Анан спортивный үстү толстовкасы, спортивный юбка, булар да 3500ден. Бул жакта бизде моундай болгон жазгыга тюрбандарыбыз бар, 800дөн, 500дөн, ар түрдүү моделдери. Обувьтарыбыз, кроссовка, босоножкалар бар. Анан бул жакта моундай хбшный жаңы рубашкаларыбыз келди. Булар ошо 1300дөн башталат баалары, 1500, 1800, ар түрдүү. Хб бар, леон бар, моундай полон рубашкалары бар. С блестками. И еще бизде мондай джинсы рубашкалар да бар, баасы 1500дөн. Оронгондорго мондай узун рубашкалар да бар, 1800дөн. Бул блестка менен клеточный рубашкаларыбыз тоже 1500дөн, расцветкасы бар, мондай сонун цветтери бар, баасы 1500дөн. Ушунун калың без блестка тоже 1500дөн, размерлери бар, келип кийип көрүп алыңыздар. Бул жакта бизде азыр мода болуп аткан футболкаларыбыз бар, ар түрдүү жазуулары менен, тоже расцветкалары бар, оверсайз. Булар 1500дөн баалары. Астында мондай блесткалары менен бар, бул модельде бар, мондай гүлдөр менен футболкаларыбыз да бар, азыр мода болуп жаткан. Бул жакта азыр сезонго мондай плащтарыбыз да бар, баалары 3500дөн, ар түрдүү модельдери бар и расцветкалары дагы ар түрдүү. Булар размери 42ден баштап 56га чейин. Көйнөгү менен жилеттерибиз жаңы келген, булар 3000дөн баасы, расцветкасы хаки цвети бар и мондай бир аз башкача түрү да бар, кара түсү дагы бар жилеткасы менен. И бул гороховый платьяны да жаңы алдык, бели резина, беременный, кормящийлерге да болот. Бул двойкабыз 2800, жакшы сатылды, бирөө эле калды. Шымы менен мондай вельветовый двойкаларыбыз 52, 54кө чейин, булар 2000ден шымы менен. Бул хбшный көйнөктөрүбүз жаңы келди, расцветкалары бар, кормящий, беременныйларга да болот, Китай фабричный производствосу, булар 3000ден. Ушундай модельдери да бар. Бул лонг слив кофталарыбыз, баасы 1500 болуш керек. Бул пололорубуз 1900дөн, качество сонун, хб. Бул толстовкаларыбыз азыр 1000ден скидкада. Булар да разный цветте, однотонный кофталарыбыз да бар. Бул каждый деньге базовый платье 1700дөн, под Зара, материал аябай сонун, расцветкалары бар, размери стандарт. Мондай лямочный платьялар да бар, үстүнөн рубашка, пиджактар менен кийсеңиздер да болот, качествосы жакшы. Нарядныйга мондай көйнөктөрүбүз бар. Азыркы сезонго трикотаж көйнөктөрүбүз да бар, тоже беременныйларга аябай жакшы жоюлат. Бул жакта тоже ошол вечерний платьяларыбыз. Анан оронгон кыздарга көп көйнөк сурашат. Ушундай болгон модельде оронгондорго, беременныйларга кийсе болот. Мондай боюнда бараларга, свободный кийгендерге, оронгондорго хб леондун көйнөктөрүбүз бар. Пекин фабричный, сонун цветтери бар. Келип кийип көрүп алыңыздар, длинасы полный длина. Мондай персиковый цветтери да бар, разный модель. Албетте келип кийип көрүп алыңыздар. Мондай белый болгон түсү да бар. Булар 3000ден. Мондай хбшный көйнөктөрүбүз да бар. Келип кийип көрүп алыңыздар. Булар Пекин фабричный. Баалары 3000ден. Сонун цветтери бар жайкыга. Келип кийип көрүп алыңыздар. Чоң эжелерге мондай шифоновый платьяларыбыз да бар. 56, 58ге чейин размерлери бар. Чоң эжелерге ошондой эле мондай жилет менен платьяларыбыз да бар. Материалы лапша, аябай жакшы отурат, жилеткасы жамбашты жабат. Бул жакта вечерний көйнөктөрүбүз 42ден 48ге чейин, бантиги снимать этилет. Булар азыр 1500ден распродажада. Бул жакта болсо бизде үйгө кийген ыңгайлуу кийимдер бар. Мондай пижамалар, хбшный материал, өзүм да кийип көрдүм, түлөбөйт, жакшы, боегу чыкпайт. 1500ден баалары. Бул халаттарыбыз болсо келинчектерге 46дан 52, 54кө чейин размери, баасы 1500. Расцветкасы бар. Изумрудный бар, красный и мондай болгон розовый цвет да бар. Булар 1500ден. Азыркы жука спортивныйлар бар, мондай 3XL чейин размери менен жука, материал түлөбөйт. Булар ошо 3000ге чейин спортивкалар баасы. Ар түрдүү модельдери бар, мондай молодежный модельдери да бар. Азыр быйыл көбүнчө эле джинсыга басым жасап атат. Мондай джинсы аралашкан спортивкаларыбыз да бар, булар 2800дөн. Серый, бежевый түсү да бар. Бул ветровкаларыбыз азыр 2000ден болуп жатат. Жамгыр сезонго аябай сонун, молодежный, с капюшоном, без капюшон модельдери бар. Мондай болгон бомберлер да бар, плащевка, анан хбшный материалдан, тоже расцветкалары бар, сонун качествосы, булар 1500ден. Бул курткабыз 3300, джинсы аралаш модель, модный, жакшы куртка, размери бар, келип кийип көрүңүздөр. Бул спортивкасынын өзү эле үстү, тоже расцветкалары бар, модели сонун, двухнитка, түлөбөйт. Булар алды спортивка, алды замок спортивкаларыбыз тоже 3000ден, материал түлөбөйт, пекин фабричный, кийип көрүп алсаңыздар да болот. Мондай арасында тройкалары да бар, двойкалары бар, без капюшон, толстовка кийем шымы менен дегендерге да мондай спортивкалар тоже 3000ден, черный расцветкасы да бар. Анан бизде моундай спортивкаларыбыз, бизде азыр скидка менен 1000 рубльдан болуп жатат. Чоң размерде спортивкаларыбыз да бар. Ушул спортивкаларыбыз баардыгы 1000 рубльдан скидка болуп жатат. Размерлери 42ден 46, 48ге чейин гана бар. Ушундай модельдери бар. Бул курткаларыбыз дагы 1000 рубльдан распродажада, черный ушундай цвет бар, 50дөн 56га чейин размер бар. Булар 1500ден, голубой ушундай цвети бар. Бул курткаларыбыз летний, аябай жеңил, жука, сонун. Бунусу 50дөн 56га чейин бул модель. Мондай черный, мятый цвети да бар. Анан бизде ушул безрукавкаларыбыз 1800дөн. Бул жакта короткий безрукавкаларыбыз аз калды, скидка болуп жатат. Булар 1200дөн. Бул модель дагы, арасында ушундай модельдер бар, короткий десеңиздер. Булар дагы, булар баардыгы азыр 1200 болуп жатат. Узун кийем дегендерге мондай узун безрукавкаларыбыз, ар түрдүү модельдери бар. Булар азыр 1500 болуп жатат. 56га чейин размерлери бар узун жилеттердин. Келип кийип көрүп алыңыздар. Ушундай болгон модельдери бар. Ар түрдүү расцветкасы бар. Жеңил ушундай жука сонун жилеттер да бар. Жеңил курткалар да бар ушундай арасында. Бул кыскалары 2200дөн, качествосы аябай сонун, жеңил, жууп кийсеңиздер да болот. Ушулардын эле мондай капюшон менен да варианттары бар. Жамбашты жабат, модели сонун. Без капюшон да бар. Мынакей ушундай жакшы модельдер көп. Ушулардын эле узундары да бар бул жакта. Булар 2500ден болуп жатат. Мондай с капюшоном да модели бар. Бул жакта мондай жука кофталарыбыз 1200дөн, трикотаж материал, полонуку, жакшы качествода. Булар аз мода болуп жатат, булар 1500ден. Бул шым пиджагы менен 3000ден, булар дагы 3000ден. Бул жерде отдельно пиджактар өздөрү эле 3000ден, люкс качество. Размерлери бар. Чоң размерде да пиджак шымдары менен бар. Булар азыр 50дөн 56га чейин, тоже 3000 рубльдан. Кичинекей размерлери да бар, 42ден 48ге чейин. Ушундай болгон ар түрдүү расцветкалары бар. Булар дагы 3000ден, 42ден 48ге чейин. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Ошондой эле өзүбүздө астында шымын кесип беребиз, машинабыз бар. Сиздерге узуну туура келбей калса, өзүбүз кесип беребиз. Анан бул жакта пиджактарыбыз баардыгы азыр 1000 рубльдан скидка болуп жатат. Арасында ушундай твит пиджактарыбыз бар, мондай жука обычный пиджактар да бар, баардыгы 1000 рубль болуп жатат. Бул жакта мондай кыска тренчтерибиз бизде азыр 2500 болуп жатат, 48ден 56га чейин размери бар. Бул жакта могу жынс шымдарыбызды көрсөтүп коеюн. Жука жаңы жынс шымдарыбыз келген. Баалары 1500ден 3000ге чейин бар. Скидка кылып беребиз ар түрдүү модельде. Чоң размерлери да бар, 36га чейин. Келип кийип көрүп алыңыздар. Мондай болгон бел резина шымдарыбыз да бар. Расцветкалары разный. Мондай цветтери да бар. Серый, Клешевый моундай блеска менен шымдар да бар, булар 1800дөн. И черный джинсыларыбыз да бар. Мына ушундай, мекендештер. Түшүнбөгөн суроолор болсо, төмөндөгү номерлорго кайрылсаңыздар болот. Адрестер жазып койдум. Анан метродон кандай келишин бир катар азыр көргөзүп беремин. Азыр моундай ботинкалар бар экен, кроссовкалар, жеңил желпилер дагы бар экен, сумканын түрлөрү дагы бар экен. Иштөө убактыларын полный сиздерге айттык. Доставкалар дагы бекер экен, жеткирип беришет, андыктан чалып байланышыңыздар. Метрону көргөзүп коеюн. Семеновский, билесиздер, бул жер бир эле выход. Выходдон чыккандан кийин эле ушундайдан өтөсүздөр. Мен сиздерге бүгүн короткийраак жолду көргөзөйүн. Жүрүңүздөр. Мен сиздерге айткан Body Shop могу домдо жайгашкан, домдун подвалында. Мындайдан түз өтсөңүздөр дагы болот, биз мындайдан кыйып өтөбүз бүгүн. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.